Тема вегетативдик нерв системасы. Сабактын максаты сомалык нерв системасынын аткарган кызматын, вегетативдик нерв системасынын түзүлүшүн жана парасимпатикалык жана симпатикалык нерв системасынын органдарга көргөзгөн таасирин түшүнүү. Четки нерв системасы аткарган милдетине карата сомалык жана вегетативдик же автономдук деп экиге бөлүнөт. Сомалык бул грек тилинен алганда сома дене дегенди түшүндүрөт. Ал эми автономдук грек тилинен алганда автономия, өзүн өзү башкаруу деген түшүндүрөт. Сомалык нерв системасы аркылуу скелет булчуңдардын кызматы тейлөнөт. Анын жардамы менен биз каалагандай кыймыл аракеттерди жасай алабыз. Вегетативдик нерв системасы ички органдардын иштерин жөнгө салат. Анын кызматы адам баласынын эркине баш ийбейт. Ошондуктан анын экинчи аты автономдук нерв системасы деп аталат. Маселен, бардык эле адамдарга белгилүү болгондой, биз каалагандай жүрөктүн согушун токтотуп же ылдамдата албайбыз. Жана ошондой эле тердөөнү тездетип же тердөөнү токтото албайбыз. Вегетативдик нерв системасы өз ара симпатикалык жана парасимпатикалык системаларга бөлүнөт. Бул экөөнүн борбордук жана четки бөлүгү бар. Нейрондордун жыйынынан турган борбордук бөлүктөрү жүлүндө жана мээде орун алган. Бул бөлүктөр вегетативдик ядролор деп аталат. Симпатикалык ядролор жүлүндүн көкүрөк жана бел бөлүгүндө жайгашкан. Тескерисинче, парасимпатикалык ядролор жүлүндүн куймылчак бөлүгүндө, ортоңку сүйрү мээде жайгашат. Четки бөлүктөрү жүлүндөн жана мээден тышкары орун алат. Симпатикалык жана парасимпатикалык нерв системалары органдарга карама каршы таасир көрсөтөт. Эгерде жеке биз менен жалпы республикалык тестке даярданам десеңиздер, анда биздин WhatsApp группага катталсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номер 0501 10 50 30.